Сом. Тор салып атасыңарбы? Иә. Тор салып атасыңарбы? Силер эмне, кайсы структура, эмне структура? Экологический надзор. Иә. Экологический надзор. Экологический надзор. Баарыңар теңби? Бери жакындап кармасаңар. Анан кагаз пагазыңарды көргөзүп койсоңор. Кагаз пагаз көрөсүңбү? Жүр, артыбыздан айда. Иә. Артыбыздан айдап алайын. Жок, бияк суудан көргөзүшүң керек да. Турбак эмне керек? Сууда жүргөзүң, туурабы? Иә. Удостоверение көрсөтпөйм. Аз тиги султаналар келсин. Камераңарды өчүрө турбайсыңбы? Сүйлөшүп алалы. Өчүрө албайсыңбы? Иә. Азыр тиги участковый келип, бүт баары курста, жигиттер. Жок, мындай да. Мен тиги камерага сүйлөп коеюн да. Бул биздин деген бул сууга чыгып аткан себебибизди деген билесиңер да. Эмне кандай болуп атат, туурабы, өлкөдө? Баарына эле жан баккысы келет да, туурабы? Анан деген экинчиден деген мындай да. Силер постоянно келип эле ушундай карапайым элди келип алып эле чукулап эле монтип элечи, өзүңөрдүн башыңарда чөптү көрбөй элечи. Тиякта эмне деген, эмне моякта эмне творится? Моякта гектарлаган жерлердин баарын экология, экология дейсиңер деп бир аз акчага сатып ийишет да, кырып, жоготуп, кумга айлантып, чөлгө айлантып атпайбы? Анан туруп алып эле келип алып эле элди монтип элечи, карапайым элге эле жабыша каласыңар да. Ушунуңар Эми кандай? десең, брат, атың ким, брат? Иә. Экология башка, Жок, экология экенин билип атам мен, экология, ошол экология деп коюп, экологияга баары кирет да, баксак, же жеке эле алып кирбейт да, туурабы? Туурабы? Жок, ошо надзорбу, кайсылбы иши кылса, ар кайсы структураңарды бири-бириңерди карап, бири-бириңерди контролдоп эле иши кылса, ошондой, ошонун баары ушундай ушуга алып келип атпайбы, туурабы? Анан деген бир экинчиден деген жумуш жок болсо, эмне кылышыбыз керек бизчи? Түшүнсөңөр, эмне кандай кылып жан багышыбыз керек? Моундай кымбатчылык тетим болуп атат моундайчы. Биз деле карапайымбыз да. Жок, эми карапайым экенин түшүнүп атам мен аны. Силер го структурада иштеп атасыңар, туурабы? Силердин шефиңер бар, монтип келет, тигинтип келет деп. Сөз жок, силерге сөз жок, силерди эчтеке деп бирок болгонун болгондой моундай эметиш керек да, калыстык болуш керек да любой жердечи. Анан келип алып чукулап эле кенедей бир эме. Биз эмне ушундан байып же эмне миллиардер болуп кеткен жерибиз жок го. Бул Алланын берген балыгы, Алланын берген балыгы, буякта сууда балык калбай калат десең, Кудайга шек келтиргениң деп айтып атат. Любой көлчүктө балык пайда болот. Ушуну билесиңерби? Эмнеден пайда болот? Кандай эмнеден пайда болот? Өзүнөн өзү пайда болот керек болсочу. Брат, мындай да. Жоктун баардыгы болот да. Канча тор жанатан бери ташыдык? Канча тор, э? Эми өзүң деле уялат болушуң керек көрүпчү. Азыр эми биз сүйлөп алалы. Паутина, бүт паутина, братан. Көрүп атасың өзүң, э? Заброшенный тордун барычы, балыктар өлүп атат. Заброшенный эмес. Уктур эми, сени уктуруп атат. Мондайчы, картошка сепкендей сол кылып салыптыр. Тияктан баштап. Тиги немеден, өрүктүн бери жагынан баштап келатабыз бизчи. Мына Кудай карап турат. Биз канчасын өрттөдүк мына. Могу бензин кетти мына, эми могу калды. Могу менен бүт өрттөп кетиребиз да. Эми айтып атасың, братан, жан багыш керек депчи. Келечекти ойлош керек да. Бизден кийин дагы бар да балдар, туурабы? Муундар бар. Муундар бар. Өзүлөрүнө балдар бар. Бүй анда болот деп эле, анда биле эртең. Көрбөй Караколдон да келсин, Бишкектен да, бүт Кыргызстан келип анда болот экен деп анда. Бир балык кое берип койбой кырып атпайбызбы, просто ачпай акты. Даже мына жээке. Балык дегенчи жылда кое берилет. Жээке коюлуп атат. Ушул балыкты, ушул балыкты отур деп. Бир балык кое бербей деп атпайсыңарбы? Ушул балыкты деген биз өзүбүз кое беребиз да. Мына күзүндө как положено мояка деген рыбный эмеге иштейбиз. Как положено икра өткөрүп беребиз. Миллиондоп балык кое берилет моякачы. Ана туруп алып эле тияк бияк деп атпайсыңбы? Ал деген бул айтып атпайбы, бул деген балыктын деген жок калышына жок. Балык эч ким кое берилет. А эмнеге ошону силер кое берип атканда фиксация кылбайсыңар? Эмнеге айыл өкмөткө предложение кылбайсыңар? Жок да. Запрос беребиз да. Бул ал запрос бересиңби, бербейсиңби, ал деген мындай да, ал деген неофициально эле кое берилет да. Анда Силер официально силер коюп силердикиндей туруп, силердикиндей структура болсо, официально кое официально берилет. койдуруп туруп. Биз деген мындай эле кетет ал. Бизге эмне, шефибиз бар беле биздин теге отчет бергидейчи? Жок, Эч кимге официально отчет коюп, бербей, эмеспи? биз кудайдын астында кичине эмебизди кичине смывать этели деген эле эме да, а так. Коркуш керек да. Анан мындай башка Браконьерство да бул, туурабы? Эми браконьерство, браконьерство базар жок, бирок деген аны ким Болду да. ким кое берип коюптур э? Муну ким кое берип койду эле? Сен кое берип койдуңбу же сен аттан кое берип Бул койдуңбу, айтсаң. мамлекеттики, туурабы? Бул баарыбыздыкы да, баарыбыздыкы. Баарыбыз. Баарыбыз. Бул общий, Кыргызстандыкы, туурабы? Ооба. А ким сактайт муну? Эй, сактаганда Жок, ким сактайт, братан, бизби? Сактаганда сен чет буякты коюп, кургактагыларды могу эметип алчы, карасаң, мына могу Мен жээкти. кургакты. Жок, Мен сага ары, пример кел, кылбай эле коеюн, сен деле могу өз кылалы. көзүң менен көрүп турат болушуң керек, эй. По факту кылалы, могу жерде жүрөбүз. 500 000, миң, миллион кетет. Кургакты караганда Эй, килейген токойдучу, килейген токойду жок кылып салып атышат, эй. Ошону эмне карабайсыңар, эй? Ошондой кандай эле кыйын болуп, андай эле Мындай ошентип. да, брат. Ошентип. Аны ага өзүнчө мага иштешет да, биз өзүбүз. Кана иштегени, кана? Кана, кана, Кана депчи. кана ошо иштегени, кана? Кана деш керек да. Аны өзүнчө киши карайт. Муну өзүнчө киши карап жүрөт. Анын баарын биз карабайбыз. Толку жок эле монте бергендин Азыр эмне кереги бар? биз карап Болду эле. атабыз, төбөңөргө түшүп калып атат, минип атпайсыңарбы? Карачы, могунун баарын бүт уже такыр эле беспредел кылып атпайсыңарбы, туурабы? Силер кайдан болосуңар? 150, биз Караколдон болобуз. Бекер азыр. Силерде концертти көрө элек турбайсыңар. Эмне концерт? Эми тордун көбүн деген. Биз Бул да. 2000 Тордун көбүчө 17ден бери эле эң кетип силер жак токтобой. Силер жак эле уят, могу жак эң эле көп койгон. Мына могу түптүн заливинен баштап тетик колхоз Фрунзага чейин эң. Кылсаң деле жандап берет. Канча тор саласың, братан, эркекче? Көп эле. Көп болгон. Көп эле. Ушу менен жаман атпайсыңбы? Ачык айтканда, ооба да, 30 тор салам, үчтөн 10 тяга салам да. Силер жалаң менин торумду чечтиңер да азырчы. Ошого да кыйрат балык түшпөйт да. Мына чечсеңер, көрсөңөр керек, ар бир Жок, тягадан. Балыгыңар жок, мояка келсек Ар чирип бир кетти. Жана госулоо жанагы кагаз каякта болду? Бир хвост, эки хвост чыгат, чыксачы. Эмнеге анан коесуң? Монун баарын интернетке чыгат, монун баарычы. Эми ошол дагы муктаждык болуп атат да, ошого да муктаждык болуп атат. 1-2 килограмм болсо Братан, сенин торуңан чыгып атпайбы могучу? Ишенбесең, видео бар бизде. Ошол торлордон чыкты да, тетиги сол болгондордон. Мына бирөө эмес, экөө чыкты, дагы экөө кетти. Мына илип салган турбайбы? Экөө дагы кетти да анан. Бүт могулардан мындай эле кагаздар чыгып атат. Меники, мен ачык айтайын, меники эмес. Азыр эметип. Мен Ошол жактан чыкты, муну илген убакыт келет, муну илген убакыт дейт, октябрда келет да, ошондо разрешение берилет. Икра кармагангачы. А может, азыр деген эмеге отловко, судактын отловуна бар да. Судакка дагы отлов берет. Аякта судактын баары кырылып. Аяка мындай сет салынбайт да. Сасып кетти, брат. Мына синтетический салынбайт дагы. Госуловко. Мындай да, блин, торду салышат экен, базар жок, салып турупчу. Ошону алып чыгып да салышпайт экен, калат экен ошо боюнча. Жок, Тиги мына мындай торго да. балыктар чөткөн. Эми, блин, брат, ай, туалеттин жыты, блин, нормальныйраак го дейм, өзүңөр деле билесиңер. Прекрасно элечи. Просто алып салышпайбы ошону делечи. Бул деле көрдүңөр да, көлдүн жумушу кандай экенчи, жашоо менен рисковать этип Жок, эми мындай жүрөбүз. да, Толкунбу, эмнеби, анан деген моундай күндө эле жүрө бере албайсың да. Мына ачык айтайын, 2 күн болгон келе элегимечи. Эми 2 күндөн бери мындан турганда. аркычы, ким, атың ким? Улан. Улан, мындан аркысы уже 3-4 күн сайын текшериле берет. Андан көрө акырындан акырындан башка бирдемеге переходить этет да. Эртең башкалар келет дагы. Аябай тим эле. Очередьте. Эми да, мындай да. Эки эле биз Баягы чыкпайбыз, бизден башкалар да уже чыга Башкалар да баштайт. уже Уже аябай кылып атат. терезиден чыга башташат да, 2 күн сайын Мына чыга. кечээ эле президентибиз келип кетти, ошо бүт карап Ушул тууралуу калып, сөз бүт ушул болду. тууралуу сөздөр болду. Биз эмне, бекеринен президент кетери менен чык дейсиңби? Бирөөңөрдүн бар экен эмеңер, корочкаңар, силердикичи? Бар. Силердики. Жүрү машинага же эки айдап көрбөйсүңбү? Биздики аякта жалгыз да. Эми улан, бизде планетарный иш кылып. Просто деген бүт жерде калыстык болгондо ошол Сен ошол өзүң эле урпактарың рахмат дейт. Анан мындай туруп Ыраазы алып. болот. Я, Улан, брат, эми биз благодарный эле жумуш болуп атат да, туурабы? Ачык сөз. Эми муну мененчи, кармайм деген киши караңгыда деле кармайт да. Жок, кармасын эми. Кармайм деген Слишком киши. салган болбойт да, слишком салган болбойт да, брат. Слишком салбайын десең, мисалы, 30 Жок, тор мен салбасаң, түшүнүп атам, брат. күнүнө сен, мисалы, азыр Жок, мен бензин түшүнүп атам. келечи. Анан көп болсо бир 1000 сом же 500 сом артат да ошондончу. Анан ошого делечи Мына силер барсыңар, андан кийин колхозскийлер бар, тигилер бар, сары булактыктар бар. Жок, брат, мындай да. Баары Бир бошотуп эле кое берсе. Силер эле да, силер эле. Бирөө эле 30 тоор салып атат, анан сизден башка момундай да туурабы? Анын баары эмне дегенди салып атат? Ар бирөө эле 30дан салсынчы, эмне деген тоор? Те открытыйдан бери тоор экен азырчы. Аны элестеткиле. Ошол ар бир мейли бир тоордон менен экиден, үчтөн балык чыкканда деле эмне деген тоор бар? Анан просто Ушу көл биздин ойчу мындай да, брат, мен сиздин мындай да, силердин тамагыңарды биз талашып аткан жерибиз жок да. Тоң Бул жак просто болсо макул эне. Могу Жер менен айдалбаган. келечек Бизде жер бар. бар да. Жер менен Эми аларга деле көп биздин балдар, неберелер Көрсүн да, деген балык бар көрүп экен. калсын да, ушул Ысык көлүбүздө балык бар экенинчи. Азыр мындай эркекче эле айтайын, братан. Өзүң деле мурункудай эмеспи, балык жокпу азыр? Ошондой эле. Эми көрдүңөрбү анын Башка бир эмеге өткүлө, акырындан акырындан. 2-3 күн сайын. Кай берем? Кай берем? Көрбөйбүз да, биздин деле жумуштарыбыз бар, просто бизден башкалар деле силерге да, бизге да кызык эмес да. Торлор эмне, бүт чечилди анан бияктан? Жок эле, тиякта орто тиякта ушу калды, толтурабыз. Биз могу жээкти алып, хотя бы могу жээкти тазалап кетели деп атабыз да азыр. Кетип барат. Булго азыр биягы чет эле да, азыр балыкчылар чыкпай эле айтат да, болгону бир кооз, эки кооз түшүп атат тияга. Анан азыр жакында түшүп баштайт да кененчи. Ошондо биякта кенен болот да кишилерчи. Ошол жактан анан түшүнбөстүктөр башталат го. Декабрдын 10унда болот. Ошондо анан көпчүлүк бар жерде, билесиңер да, эл агып кетет, суу селдей болуп го. Анан аяктан бирөө ары бери болуп кетиши мүмкүн, тазасы келет, масы келет дегендей. Анан ишенесиңер, могу торду деле кредит алып алганбыз. Кредит алып азыр эле сен азыр чечип кеттиңер, анан биз эмне азыр тетилерди кидать этиш керек болобу? Мына камера менен банкты кидать этейинби, ошондой болайынбы же кандай болот? Анан эртең милициясы келет, силер экологиясы бир келгенсиң. Мен алган жокмун. Анан экинчисинен милициясы келет. Жок, туура да. Жок, туура. Жок, эми анан туура да. Ошол болот го, эй. Анан деген биз өкмөттүн бир программасы болсо, эй, мына моундай депчи, ал кайдан өкмөт дейт, карызды кутула албай жатабыз, каяктан өкмөттөн эмне требовать этесиң, эй? Туурабы? Биринчиденчи, эки, анан баары кредит алып анан тор алды деп турасың. Жок, эми мен өзүмдү эле, мен өз башыма жооп берип атам. Мен элди айтпай элем мен. Мен өзүмдү айтып атам, мен өзүмдү айтып атам. Под камера айтып атпайсыңбы, мен кредит алып. Жок, мага окшогондор миллион деп атам. Мага окшогондор миллион, мына маякта бүт бар ошондой депчи. Анан бул кандай болуш керек депчи. Мен мисалы эртең банктагылар келсе, мен банкты кидать этишим керек болобу? Кой. Жок, эми ал деген. Анан менттер келет, анан ал менттер менен ау болот, анан ошол кандай болот анан? Карапайым элдер кандай жашап жүрөт? Башка жерге салып жүрөт, туурабы? Жер айдап атат, минтип атат. Айдайбыз биз деле, шүгүр, бар, айдайбыз. Анан эй, кандай? Токтоткула, кандай деп эле акырындан токтоткула, бул деген бала чакаңар калат. Токтоткула, могунуңарды карачы, чирип, өтөлкөнүн баары эле ушул. Бирөө келсе, башка бир чет өлкөдөн бирөө келсе, бул эмне дейт? Мындай эчтеке көрбөгөн жан экенсиңер го дейт. Келедей көлүңөрдү сактай албагандан кийин кимсиңер дейт да. Казакстанга бар, Россияга бар, эмне деген балык аякта? Кышка эле келсең балык жок экен. Бирөө келип удочка менен барып келесиң, бир поклевка көрбөйсүң да. Сийге деген балык негизи кайрымакка түшпөйт да. Тордон суу судак өтпөй атат да, карыздан ачып. Естественно, түшпөйт деп. Судак өзү эле жок болду, ал. Көлдө бар. Оо. Жээкте кайсы? Силердин эле структурада, э? Ооба, так. Тагы жүрөт, алар да.